Мына кара, бүгүн алып келип салгыла. Мына жүрөккө эрте го бул жер. Мектепти бер жака каратып куруп туруп, мектепти ачып, балдарды көчүрүп, анан муну снос кылыш керек да. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз, эжеке, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кыйналбай атасызбы? Наступающим. Рахмат. Кудай кааласа, жанагы мектептердин баарын айланып, кыдырып, жетекчилер менен силерге очередь жетпей атат такыр эле. Ооба, кудай кааласа, келип, ооба, убакыт келгенде келебиз деп, бир территорияны көрүп, иштерин көрүп коелу, эжеке, жүрүңүз. Так, бул биринчи этаж. Так, отопление кандай бул жерде? Так, эшиктер эски экен, эжеке. Эшиктер. Негизи мектеп эски. 50-жылкы экен мектеп, э? Сиз канча жыл болду, эжеке, директор? Отоплениябыз бар экен. Бул центральный отопление? Я. Центральный. Центральный. А эмне үчүн эшикти ачып койдуңар? Азыр ачышып коюп. Эшикти жап. Компьютер канабыз. Парталар сонунда, сүйүнүп бар аначы. Эми жаңы жылга карата окуучуларыбыз. Парталарды өзүңүздөр жасап алып келдиңиздерби? Жок, даяр алып келип берди, коюп. Ошо жаңы парта. Өткөндө берилген парта. Карап отурасыз баардыгын? Канча эме бар? Камера бар, эжеке? Двор, класстар, коридор. Ай. Анан мектептин сырты, көчө, пешеход дагы. Мына кара. Бүгүн алып келип салгыла. Тендерге берилген. Бүгүн алып келип салгыла дейм. Макул, салабыз. Азыр саат канча болду? Саат 7:30. 7:30 болдубу? Саат 10до турсун. Саат 10до мага видео отчет таштайсыңар. Макулбу? Бул да эски экен, э? Булар эски экен. Булар дагы эски. Ошо болот. Могулар да эскилиги жетип турат, э? Могу сынып калыптыр. Эжеке, кана директор? Кара. Мына кара. Алып эметип койгула. Так, бул жерге жалпы канча парта заказ кылганбыз? Негизи 90 келди бияка. Я, 90 келди. 90. Ошону дагы канча алып келебиз? Дагы бир 500. 500. Мына жүрөккө эрте го бул жер. Я, я. Бул кайсы класс бул? Физика кабинети. Жок, кайсы балдар кирет бияка? Сегизинчи. Физика кана. Бул жүрөккө эрте го дейм да, эжеке, мынау. Мына караң, мына караң. Кандай уят эмес мектеп ушул. Завуч барбы по воспитательной работе? Бар. Чакырыңызчы. Эме, Акимжанович, могу эмне деген эме? Бекташевич. Ким сүрөтү бул? Мына, кара. Ужас. Кара, могуну кара. Могуларды кара. Могулорду кара. А сизге чейин, эжеке, ким директор болуп иштеген бул жерде? Сиз жакшы. Да, жалко. Ушу элементарный нерселерди карап койбойсузбу, эжеке? Уят эмеспи, кандай? Жакшы эмес, эжеке, жакшы эмес. Айтылган мугалимдерге. Жакшы эмес, эжеке, жакшы эмес. Срочно бүгүн красить этип эметкиле, оңдогула. Бекташевич, оңдогула. Я кабинетте эмне бар? Жок, бул эме эмес. Жарыктандыруу жок. Бул да, бул жакта. А эмне үчүн жарыктандыруу жок? Жок, негизинен лампочкаларды алмаштырып коюшум керек. Так, Алмаштырып коем. эме, Сомбек Калматович. Сомбек Калматович. Марупжан. Мына освещение коюп бергиле. Жарайт, азыр коюп берем. Срочно, срочно. Жарайт, азыр. Бул жерде эскилик жетипти парталардын, э? Буларга жаңылайбыз. До конца жаңылай берет. Иә, ооба, до конца жаңылай берет. Бул жерде дагы разный экен да, эжеке, столдор. Эме, Акимжан, столдор разный экен. Значит, столдордун баардыгын алмаштырабыз, а? Хорошо. Кандайсыңар, балдарым? Азамат, саламат. Кайсы класс бул? Третий? В. Бул жерде парталар тоже жаңы келет. Ооба. Жок, булар все равно жаңылап коебуз, а? Жаңылайбыз буларды. Ооба, башка мектептерге беребиз. Буларды потолоктор эскирип калыптыр. Значит, муну бир ойлонуш керек. Либо я просто азыр муну эгер сүрүп салып жаңы салсак, балдарды каяка алып барат? 2300 окуучу каяка барат? Потолоктору 50-жылдык потолок экен. Светтерин карап бергиле. Ну, пока эми ремонт ойлонолу, макул, түшүндүм мен. Ремонт ойлонолу, кандай кылабыз? Карачы, аябай эски экен да. Жанагы Ломоносов мектеби ушундай болчу да. Жакшысызбы? Эжеке, жакшы дем алып келдиңизби? Парталар жаңы келди буюрса. Анча мынча стулдар жетишпей атыптыр, а? Ачуу үчтөн отурушабы? Экиден, үчтөн. Канча окуучуңуз бар? 28те окуйт. 28? Ай. Батпай атабы? Батат. Түштөн кийинки класс. Түштөн кийин класстар. Класста 38 окуучусу бар. 38. Ошолору үчтөн отурушат. Эксмен. Эксмен. Отургула. Бул башталгыч класстар, э? Ооба, башталгыч класстар. Ну, класс жакшы. Класс жакшы. Просто школа старая. 2300 окуучу, 2435. 2435 окуучу азыр батпай атат, эжеке. Үч смена окутуп атасызбы? Үч смена, башталгычтар үч смена окуп атат. Спорт зал жок. Спорт залы жок. Анан туалет дагы жетишсиз. 2500 бала, кыздарды үч очко, балдарды үч очко. Азыр ошолорду айтыңыз, эжеке, баарын айтыңыз. Жалпы канча бала чыгып? Жалпы ошолордун баарын айтыңыз, эжеке. Эмне керек, кандай эмелер керек, баарын айтыңыз. Суугуракпы? Отоплениясы барбы? Бар, жакшы. Баягы парталарды каттап көрдүңүзбү, бул жерде? Ооба. Жамгыр тийсе эме болбосун деп. Баарын жагып койгон, парталар эме болуп кетпесин деп. Кичине аккуратныраак жайлаштырып алыпсыз, эжеке. Я. Бир аз аккуратныраак жайлаштырып алыпсыз дейм. Жайгаштырып бүгүн жакшы. Эме, Нурлан Акимжанович, кандай кылабыз эми, булар ушул жерде жата береби? Начарларын алып кетебиз. Бекташевич. Алып кетебиз, жакшыларын оңдоп туруп, эмне кылабыз? Карайм, просто колдонуп аткан парталар болчу да булар, э? Колдонуп аткан. Кечеги биз жаңы берген ордуну кайра чыгарышканда эски. Бекташевич, могулар жата береби бул жерде парталар же кандай болот? Жок, жанагы чирек менен неме Иә. кылабыз, түздөтөбүз баягы миңден кийин. Буларды акыры могулардын иштей тургандарын сортировка кылып, отдельно коюп, иштебей турганын списать этип жок кылыш керек баардыгын анда. Жарайт. Бекер эле местаны ээлетпей. Мирлан Казыбаевич, сиз архитектор, сиз кадастр, сиз УМС, сиз так толук ушу мектептин территориясын мага эмесин бергиле, картасын, э? Кара, могу бир үй кирип кетиптир. Карачы, мектептин территориясынан турат. Бир, эки, үч, төрт. Төрт үй кирип турат мына, карачы мынакей. Тетиги менен беш. Ол жагынан карайлычы. Кара, могулар баардыгы мектептин территориясында турат. Баары тазалашыбыз керек. Значит, мына көрдүңбү, Мирлан Казыбаевич? Эски немени алабыз. Ооба. Земден маалыматты алып туруп, Ооба. мектептин орду состояние боло турган болсо, Жок, булардын баарын алыш керек, все равночу. Бошотуш керек булардын баардыгынчы. Эми булар баары жеке менчик кылып алган да, караш керек баардыгынчы. Эми я. Историясын көтөрүп көргүлө. Ооба, историясын көтөрүп көргүлө, бул карачы, уят эмеспи, особняк салып коюптур. Бул туура эмес да. Соцобъект болсо, мектеп болсо, кантип жашайт бул жерде, уялбайбы өзү эле. Түшүндүңүз э? Могуларды жеке менчик болсо да, сүйлөшүш керек болот уже чи. Могу территорияны полный бошотуш керек, эмедей кылыпчы, Карл Маркстай, в таком же стиле. Могулардын баардыгын тактагыла, ээлери ким экен, сүйлөшүп, булардын баарын көчүрүш керекпиз, мектептин территориясын бошотуш керек. Тагын көрөлү, жүрүңүз. Кадастр. Могу, көрдүңүзбү, мына мектептин территориясы могулар баардыгычы. Бул каким то образом берилип кеткен да жеке менчиккечи. Туалет дагы начар. Светтери жокпу, жеке? Я свет жокпу? Так, Сооронбай Калматович, бүгүн коюп бергиле. Так, Бекташевич, раз сасып кетиптир. Бир сыйра жууп, жанагындай железка бар атайынчы, железка менен тазалатып, жууп туруп, бир сыйра хлоркадан себип койгула, макулбу? Макул. Светин бүгүн коюп беришет. Как раз бул ресторан, могу үйлөрдү тетиягын бошотсок, территория кенен болот экен. Биз азыр мондай кылыш керек да, Нурлан Акимжанович, Бекташевич, бул жерди мондай кылыш керек. Биз биринчи могу балдарды эки жака ыргытпай, эгер жаңы мектеп курушчулар болсок, пландаштырып туруп, мына территорияны бир сыйра тазалап алып, Аркасына. Мектеп, могу территорияны полностью тазалап, могулар ресторан, ресторан, үйлөрдүн баарын алып туруп, тазалап, мектепти куруп, Бер жакка карап. Бери жакка каратып чыгып, мектепти бери жакка каратып куруп туруп, мектепти ачып, балдарды көчүрүп, анан муну снос кылыш керек да. А то 2,5 миң окуучуну каяка алып барасың? Бул туура эмес болуп калат. Так, ресторан Ремми. Так, бул жакта биздин садигибиз бар да, Асан Үсөн э. Все, давайте эме, Мирлан Казбаевич, жакшылык, могу менен сүйлөшкүлө, макулбу? Документтерин алып келгиле. По моему, Айзада каякта жүрөт? Айзада, судимся да. Аны муну менен жанагындай чакыргыла, бир сүйлөшөлү. Чакыргыла, сүйлөшөлү. Эми бул да расход кылды да. Канча жылдан бери иштеди, эжеке? 20 жыл болуп калган. Бул уже акчасын чыгарып алыптыр булчу. Акчасын чыгарып, достаточно бай бүтүптүр булчу. Алыш керек мунун баарын алып, эгер жеке менчик болсо, кандай берилип кеткен бул? Мектептин территориясы болгонбу? Мектептин территориясы. Мыйзамсыз. Ооба, мыйзамсыз берилген. 87-жылкы инвентаризация боюнча бул мектептин территориясына кирген. Все, болду, ошо менен иш кылайлы анда. Чакырып сүйлөшкүлө. Чакыргы, мен өзүм да сүйлөшөйүн. Макулбу? Все, алалы муну. Мектептин территориясына берели. Так, дагы кайсы эме бар, эжеке? Тетиги калган больницадан. Ай, бул да мектептин территориясы. Бул наркы зданияда. Ай. Я. Саламдан. Ай. Так, бул эмне болгон ресторан? Айгап деген надписин өчүрүп коюптур. Ай. Так, бул тоже судимся, да? Бул кайсы стадияда? Бул срок давностьтан утулдук, эми жаңы ачылган жагдай менен беребиз. Жок, муну жөн эле чакырып сүйлөшүш керек. Мунучу чакырып сүйлөшөлү. Эгер эмес, документ историясын карайлы, адреси, Адилет. Көрөлү, кандай эмеси, историясы. Мектеп, кирет. Мектептин территориясы, все, бошотуш керек. Мектептин территориясы. Ай. Все, бошотуш керек муну дагы. Ай. Бул канча эмеси? Аянты. Я. 3000 гектар, 3 гектардан ашык. Саламатсызбы? Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз? Ай. Администраторсузбу? Бул территориясы барбы, жокпу? Мындай участок, огород барбы, жокпу? Жок, э? Карап чыккыла, Адилет. Макулбу? Мирлан Казбаевич, архитектор, кадастр, жакшылык, баарына чогуу карап чыккыла могул жерди, макулбу? Ээси менен чакырып сүйлөшөлү. Мектептин территориясын бошотуп бер деп айтайлы. Балдар батпай атат. Ушулардын эле өздөрүнүн балдары окуйт да. Кара, 2,5 миң бала батпай атат, эче каяка алып барабыз? Бар башка жерден жер берели анда. Макулбу? Сиз айтып коюңуз, кызым, э? Мэр келип кетти, сүйлөштүк мэр менен деп. Макулбу? Балдар чакырат, мына биздин силердин как раз Санат кайда жүрөт? Сен ээсин чакыр, сүйлөшөлү, макулбу? Ушул жерге чейин. Могу жерби? Же. Сала могу экен да мына. Тетиги бурчка чейин экен, э? Я. Я. Жок, Могучу, могу эмне болгон эме экен? Я. Частный садик, садик. А, садикпи? Мондайбы? Ооба, мындай кирет. Территориясы. Кенен экен да территория. Почти 2,5 Территориясы чоң болчу. Чоң экен. Алыш керек. Могу саламды тетиги. Ресторан. Я. Ресторан. Ресторан, Реми, могу жагы бар да могу. Я. Айгат. Все. Все, давайте сүйлөшөлү, алалы. Алып, мектеп территориясын бошотуп берсин, мектепти мына жака жылдыралы. Беш үй бар. Я. Аркасында беш үй. Беш үй бар. Полностью ошондо Салам, Айгат, Реми и беш үй полностью иштегиле. Чейин бүт карап коелу комплекс. Светофорго чейин карап койгула. Эң туура. Могу кайсы көчө? Бул Шамшиев көчөсү. Шамшиев, э? Тетиге чейин мектеп экен да. Могу бильярд да? Могучу, а бул жанагы, э? Бул кайсы эле? Мектептин столовой бул. Могу да? Могу гостинин аркасы, э? Мына бильярдчы. Бильярд ал жакта калат. Бул алдында калат. О, биздики, э? Бул столовой. Жарымы столовый, жарымы Подвал. Борбор. А, Мамлекеттик тил борбору. алды жагы. Все, түшүндүм. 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 Негизинен бул неменин, гостиницанын астында мына бильярд клуб бар да. Мен педагог катары көп окуучуларымды ушунун ичинен айдап чыгам. Суранат элем Ош шаардык мэриясынан, суранат, чара көрүп бериңиздер, убактылуу болсо да, же көчүрсүн, же жабылсын деген сунушту киргиземин. Рахмат, колдой. Бильярд, гостиница, ресторан. Хорошо. Кабыл алдык, аракет кылабыз, ага, аракет кылабыз. Да, тут чындап туура эмес. Мектеп территориясында бильярд, гостиница, ресторан туура эмес. Во-первых, рядом курулган. Во-вторых, биздин территория курулуп атпайбы? Биздин мектептин территориясында. Мен түшүндүм, түшүндүм. Негизи арак сатылган, ичимдик сатылган немене мекемелер бар. 100 метр алыстыкта туруш керек. Мектептенчи мыйзамсыздар өзү. Всё. Горький мектепти толук карап чыктык. Мектептин эскилиги абдан жеткен. Кудай кааласа, эмки жылы либо бул капитальный ремонт жарабайт буга. Бу жаңыдан эле мектеп куруш керек экен, э? Ооба, жаңыдан мектеп. Значит, биз жаңыдан мектеп куруш үчүн арка жагындагы беш үйдү полностью алабыз. Жеке менчик ээлери менен сүйлөшүңүздөр. Так, Реми ресторан, Айгат и мына Салам гостиницалар менен толук сүйлөшөлү. Сүйлөшүп, биринчи очередь территорияны тазалап, анан курулуш ишин баштайбыз. Мен ойлоп атам, бул жерде эми 2,5 миң окуучу, 130 мугалим болсо, булар каяка барат? Бул кеми дегенде 2 жыл курулат мектепчи. Ошон үчүн биз арт жагындагы территорияны тазалап, мектепти куруп туруп, хотя бы эки корпусун куруп, анан балдар үч, хотя үч корпуспу, балдарды, мугалимдерди көчүрүп, анан бери жагын буруш керек болуп калат. Макулбу? Ушул боюнча иштейлик, архитектор. Макулбу? Сиз сунуш бериңиз, кандай кылсак болот, эмне кылсак болот, ушул мектептин жалпы территориясын эметели, жалпы территориясын карап чыгалы дагы, ошого карап туруп мектепти отургузайлы. Кандай кылабыз? Ну, минимум үч этаждан кем болбош керек. Подвалы менен. Макулбу? Ама алды ушу территориясын спорт зал кылабыз, стадион кылабыз, мини стадион кылабыз. То есть мектепти кандай шарттар каралса, толук бойдон жасаш керек болот.